Сам вас гегнис. Күндүн температурасы төмөндөп кеткендигине байланыштуу Бишкек шаарынын аймагында жарандар үчүн атайын жылынуу жайлары ачылган. Бул 1-май районунун аймагындагы жылынуу жайындагы абал. Каалоочулар тигилген чатырга кирип, ысык чай же кофе ичип, акысыз жылынууга шарт түзүлгөн. Жылынуу үчүн эч кандай тастыктоочу документтин кереги жоктугун жана акысыз кызмат көрсөтүлүп жатканын тургундар айтышат. Мен Советский централында иштейм. Студент балдар бар, коңчулук бар, жетиден өтүп туруп тамагын алып келет. Мына бүгүн жетиден өтүп туруп мекана силер келип калдыңар. Байкада мен тааный калып туруп келди дагы келип туруп. Аттан эмне кылды? Булар чыкканда келгиле тамак жеп алайык дедим да. Байбек Ормоновдун айтымында ал Ысык Көл областынан кызынын үйүнө конокко келген. Көп кабаттуу үйлөрдөгү жылуулук жоктугунан улам ал аталган жайга жылынуу үчүн кайрылган. Карманыбыздын айтымында жылынуу жайына шаарга келген коноктор да кайрыла алышат. Жок, жөн эле келдим мен. Жөн эле көрүп коеюнчу эмне деп эле мындай экен деп өзүм да таң калдым. Кирсем жакшы туруп, сыйлап атышат, жакшы экен. Жылынуу жайларына кайрылууга эч кандай чектөө киргизилген эмес. Ал жака көчөдө баратып, үшүп калган шаар тургундары жана коноктору кирип, жылынып, андан соң гана жолун уласа болот. Өткөн күндөрү орун алган сууктан улам оор абалда кайрылган жарандар да катталган. Кечээ бир кыз үйүнөн 2 күндөн бери качып жүрөм дейт. Өгөй атасы куюптур. Анан мыяка 1-2 бала жетелеп келишти, тоже ушул көчөдө жүрүптүр. Мындай шилекке алып калып, ушундай көзүмдү ойноктоп, действительно жардам керек болуп калыптыр да. Анан эжелер мына жакшы чайын берип, биз да жардам бердик да өзүбүздүн колдон келишинче. Анан баягы биз дагы скорый чакырдык. Анан буякта байкелер отурган, алар да чакырды. Скорый келди, ал кыздын температурасын ченеп, анан жанагы кризисный центрлерге алып кетишти, жардам беребиз депчи. Ага чейин бир факт болгон, бир байке ушу жүрөгү бирдемеси өзүн начар сезип, ошондо да бир скорый чакырдык. Эми колдон келишинче жардам берип атабыз, чакырып, кайрылып. Расмий маалыматтарга ылайык, 3 күн аралыгында Бишкек шаарындагы жылынуу жайларына 3000 чукул жаран карылган. Андагы элге берилип жаткан азык түлүктү өз ыктыяры менен шаардагы мектептер, коомдук уюмдар жана жөнөкөй жарандар алып келип жатышат. Ал эми өкмөттөн көмүр, отун, суу жана ысык чай үчүн гана каражат бөлүнгөн. Жылынуу чатырлары күн жылыган соң гана алынат деп билдирет шаардык мэриядан.